өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков кичазылык амалын аткарды. Президент Сооронбай Жээнбеков кичазылык зыяратын аткарды. Президент Сауд Арабияга барган делегация менен умра маалын жасаган сүрөттөр, видеолор социалдык тармактарга чыкты. Президент кече Сауд Арабия королдугуна расмий сапар менен барган. Жээнбековдун Сауд Арабияга визити Сауд Арабия королу Салман бин Абдилазиз аль-Саудтун чакыруусу менен болгон. Расмий визиттин алкагында Эр-Рияд шаарында бир катар документтерге кол коюлган. Чугуп калган жоксуңарбы? Коюу түтүн каптаган Бишкектен видеосу. Декабря 19 года. Город Бишкек. Ё-моё. Вы видите, да? Базара нет. Ё-бацки. ТЭЦ вижу. Дальше ничего не вижу. Ё-пирный дед. И вы там друг друга хоть видите, да? Не задохнулись? Все живы, здоровы. Ёперный театр. Пассажир. Так, сейчас время 2:30. Солнце также видно, да? Или нет? Бишкек шаарына жакын Бозполток тоосунан шаардын үстү тартылган видео тарады. Видеонун автору калааны каптап турган коюу түтүнгө таң берип, эч нерсе көрүнбөй турганын билдирген. Жээпти гана көрүп жатам. Силер бири-бириңерди көрүп жатасыңарбы? Тумчугуп калган жоксуңарбы деген суроо менен бишкектиктерге кайрылган. Видео бүгүн 17 декабрда тартылган.
Жээнбаева эмнеге кара кийим оронгон? Министрликтин жообу. Кыргыз өлкөсүнүн финансы министри Бактыгүл Жээнбаеванын Сауд Арабиядагы расмий сапарга хиджаб кийип барганы тууралуу аталган министрликтин басмасөз кызматы комментарий берди. Учурда кыргыз өлкөсүнүн финансы министри Бактыгүл Жээнбаева Сауд Арабиясында өтүп жаткан иш-чарага расмий өкүл катары катышууда. Сапардын алкагында Ысык Көл айланма жолун кайра куруу боюнча эки өлкөнүн ортосунда кредиттик келишимге кол коюлду. Сауд Арабиясындагы аялдарга дене мүчөсүн чачын жапкан абая стилиндеги көйнөк кийүү талабы бар. Министр дипломат этикетти сактап, кабыл алуучу тараптын диний өзгөчөлүктөрүнө, салт-санасына, маданиятына сый менен карайт. Дипломатиялык этикетти сактоо маданиятты сыйлоо болуп саналат, деп жазылат билдирүүдө. Эске салсак, финансы министринин хиджаб кийип алганы социалдык тармактарда катуу талкууга түшкөн. Пакистандын экс-президентин өлүм жазасына тартуу өкүмү чыкты. Пакистандын атайын соту экс-президент Перваз Машрапты мамлекетке чыккынчылык кылгандыгы үчүн өлүм жазасына тартуу өкүмүн чыгарды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматтарга караганда, Машрап 2001 жылдан 2008 жылга чейин Пакистанды башкарып турган маалда 2007 жылы өлкөгө өзгөчө кырдаалдарды киргизип, жогорку соттун мүчөлөрүн кармоону буйруган. Мындан тышкары, мамлекеттик эмес теле жана радио берилерге тыюу салган. Ошол учурдагы баш алмандыкта 100 ашуун адамды өлүм жазасына тартты. Бул аракети мамлекетке кылган чыккынчылык катары эсептелип, Пакистандын соту тарыхта биринчи жолу өлкөнүн мурунку башчысына өлүм жазасынын өкүмүн чыгарды. 2016 жылы жогорку сот экс-президентке өлкөдөн чыгууга уруксат бергенден кийин 72 жаштагы Мушраф Бириккен Араб Эмиратына дарыланганы кетип, ошол бойдон качып өлкөгө келген эмес.